мен билген адамдар. Чыгармачылыгы менен адамдык баалуулукка салым кошкон инсандар менен сүйлөшүү. Мен билген адамдар уктуруусу. Даярдап ого алып чыккан Молдосейит Мамбетахунов. Саламатсыздарбы, урматтуу радио окуучулар. Мен Кыргыз Республикасынын эл артисти Молдосейит Мамбетахунов сиздер менен мен мыкты билген адамдар аттуу рубрикадан кайрадан жолугушуп отурам. Бүгүн бизде мейманда Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артист, эстрада жылдызы Динара Акулова мейманда болмокчу. Эң мыкты ведущийлер айтат экен, бүгүнкү күндө мен кыйынмын дегендер айтышат экен. Эфирге чыкканда эфирдин тактикасы боюнча мурун көрүшүп сүйлөшүп отурсаң да сөзсүз түрдө элдин көзүн учураш кой деп. Саламатсызбы, учурашкай. Саламатсыз агай. Биринчи суроом ушундай болмокчу. Мына мен сизди кечөөдөн бери күтүп атам, Динара. Кечөө келем дедиңиз эле, бирок бүгүн келдиңиз. Ал эми сиз эстрадага жаңы келген маалда мен сизди көп тартканда келиңиз съемка болот дегенде 5-10 мүнөт эрте күтүп мени күтүп турар элеңиз. Бир жарым күндөн бери мен сизди күтүп атам. Бул жылдыздын оорусу эмеспи, кандай дейсиз? Жок агай, жылдыздын оорусу эмес. Биринчиден сизден кечирим сурайм, кичине кармалып калдык, клип тартып атканбыз. Съемканы өзүңүз жакшы билесиз, оюңдагы нерсени кыла албай каласың да, ошондуктан мен кичине кармалып калдым, мага чын кечирим сурайм агай. Сиз менен да чын жүрөктөн саламдашам, сиз менен сыймыктанам агай. Мен эң биринчи ырымды ошо чыгармачылык элинде сиз тарткансыз. Мен устатым катары сизди урматтайм, сыйлайм. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми ошол эң биринчи деп айтып калдык, ушундан баштайлык. Мен биринчи сапар тарткан кезимде комузуңду көтөрүп алып, бир аккордеон бала жаныңда, анан кийин күрөң кыштын күнү жакасы, анан этеги көрпө менен капталган пальтоңузду кийип алып, Бөкөнбай Борикевич биринчи бир жаңы жылдык көрсөтүүгө тартканда ушул Динара Акулова деген мыкты ырды айт экен деп эрисип келгенде, ошондо сиз күлгүн жаштырдагансыз. Билем да. Мына ошондон бери мен сизди бул жакшырч экен деп. Анан кийин кийинчерээк ушу Бөкөнбай Борикевич ар бир өзүнүн көрсөтүүлөрүнө сизди чакырып турду. Чындыгында айтканда ошого сиз татыктуу болдуңуз. Мына ошондон бери канча жыл өттү негизи ушу ыр өнөрүнө келгениңизге? Ыр өнөрүнө келгенде ошо 35-36 жылдан ашты. Ашып атат. Ал кезде кичинекей жаш кыз экенбиз, жаңы окуп жүргөн. Мен башында ырчы болом деп келип искусство окугандан кийин анан комуз окуусун алды, себеби жашым жетпей калды ырга. Анан комуз ойноп ырдаганда эң биринчи ырдаган чыгармам ушу Арзубек Бедияров агайыбыздын Күлгүн жаш. Комуз менен ырдаганда биздин агайыбыз угуп аябай жактырып, андан ушу Күлгүн жаш деген ыр үчүн чындап эле көп чакырууларга чакырып атты. Ошол комузумду көтөрүп алып келип, анан агай дайыма передача чакырганда ушу Күлгүн жаш деген чыгарманы ырдачумун. Эң биринчи комуз менен ырдаган чыгармалардын бири ошол. Күлгүн жаш ошол учурда абдан элге сиңип, анан элдин арасында кеңири тарап турган учур болсо, мына өзүңдүн аткарууң да чынын айтыш керек. Андан кийин анан Күлгүн жашты көптөр ырдады. Ооба. Эми мен айтар элем да, ушул 36 жылдын ичинде кайсыл композиторлор менен биргелешип иштештиңиз? Көбүнчө мен башында элдик ырларды ырдаган үчүн көп композиторлор менен иштедим, элдик ырларды ырдап жүрдүм. Арзубек Бедияров агайымды такыр унуткум келбейт, себеп дегенде ушул агайдын ырларын көп ырдап калдым. Анан акыркы учурларда дагы ушу 2-3 жыл мурун агайды тамашаладым. Агай, биринчи чыгармам Күлгүн жаш, экинчи чыгармам Барам сага, Шахрат Алипова эжекебизден талаш ырдап жүрөм. А мен өзүм ыр жазып бериңиз десем болуптур деп келем саган жазды. Андан эми келем сага деп коелу унутуп калдыңызбы мени десем, жок, келем сагандын үчүнчү сериясы бар, жетем сага деп үчүнчү сериясы деп үчүнчү ырды алып келип, менин туулган күнүмдө белек кылып кетти агай. Ошо агай менен көп иштештим. Негизи баарын санап айтканда убакыт тарыраак болуш керек. Аябай көп обончу композитор акындар менен иштештим. Кыргызстан белгилүү деген обончулары, белгилүүлөр менен иштедим. Жана композиторлор менен иштештиңиз, биз аны жакшы билебиз. Эми дагы бир мындай маселе бар да, мен ушу кызыгып ар дайым ойлоном, ушу Динара кайсыл ырдан кийин жылдыз болду экен?
Мына баштаганда эле комуз менен күлгүн жаштырдадык, андан кийин оркестрде, Карамолдорозо оркестринде, филармонияда биринчи комузчу болуп кирдим. Андан кийин Гүлмөрөм Момуш, Зейнеп Шакеева эжекелерибиз отпускага кеткенде ошол эжелерди ырнырдап калдым оркестр менен, алып баруучу болдум 50 жылдыкта. Ошону менен жүргөн кезде бир кызыктуу учур болду. Мени бир айтты да, сен ырдай албайсың деди. Бул кыз ырдай албайт, колунан эчтеке келбейт, мурду менен ырдайт деп бир агай урушуптуда. Урушуп салса, эмнеге антип айтып атасы? Ырчы деген кетип баратып муз салаңдап турса сындырып жеп туруп ырдаган ырчыны ырчы дейт десе, кечке ойлонуп калдым. Андан кийин айтат, сен ырдай албайсың дейт. Эмнеге агай десе, ырчы деген симфонический оркестр, народный оркестр, комуз, аккордеон дей койчу, эстрада бар жогун ырдаш керек десе, ошого теригип сен ырдай албайсың деп айтты деп филармониянын алдында ачылган Таазим Марат Албаев агайыбыздын Таазим эстрадалык ансамблине кирип, ошол жерге мен жалдырап жүрүм, агай мени алыңызчы, мен ырдай албайсың деди, мен өзүмдү текшерип көрөйүн деп жүрүп, анан ал жерден эстрадага кирдим. Ошол учурда Элеман деген чыгарманы, Мен сени сүйөм, аккордеон деген ырларды ырдап жүрүп, андан кийин элге тез таанылып кеттик да. Эламан демекчи, мен бир сапар дворец Кожомкул атындагы спорт сарайына барсам, ошол жерде азыркы посол болуп жүрөт го, Турцияда Эламандын автору Ибрагим Жунусов агай. Ибрагим Жунусов агайың өкөң сүйлөшүп аткан экенсиң. Ошондо Ибрагим айтып аткан экен, сен эми Элеманды менден жакшырдап койдуң, мен ушу сахнага чыгып ушу Элеманды сага мындан ары төлкө бердим. Ушуну сен ырдап жүр, мен мындан ары ырдабайм деп айтайын деп өкөң сүйлөшүп атканыңды бир угуп калдым да. Анан ошол ошондой чын эле Ибрагим Жунусов убадасын аткардыбы, андан кийин ырдаган жокпу, сен ырдап калдың го көп кечейин. Агай экөөбүз тең жарышып эле ырдап эле келатабыз ошондон бери эле. Эми агай уул бала катары анын аткаруусун өзүнчө да, өзү уулду болуп, анан мен Ошко барганда, Динарочка, мен сени куттуктап келем, мынакей менин уулум Элеман, экөөбүздүн уулубуз десе элдер күлгөндө Элеман депчи. Себеби экөөбүз тең ырдайт элек, аябай жакшы чыгарма болгон. Ал Элеман азыр бойго жетип үйлүү жайлуу болду, агай болсо посол болуп кетти. Ошо Элеман ырдалып атат, ырдалып атат, элдин баары сүйүп атат. Бул ыр хит болду көп жыл бою. Азыр көптөгөн мамлекеттерде Элеманды дагы эле урматтап, жакшы көрүп эле ырдап атышат. Эми сиздин репертуарыңызда ырлар аябай көп. Ошону жан дүйнөңүз менен сүйүп ырдаган мындай бир өзүңүзгө аябай жаккан кайсыл ыр деп эсептейсиз? Ошол ырды ырдаганда жан дүйнөңүздө эригүү пайда болуп, эс ала түшкөн бир учурлар болот го, ошондойду кайсы деп айтасыз? Албетте жайлоодо. Жайлоодо чыгарма, билесизби канча жыл болду? Бул жайлоодо деген чыгарманы мен гастролдо жүрүп Таласка барып, Талас жергесинен бир бала туруп жөн эле аккордеон менен жайлоодо десе сүйүп калып, берчи бул кимдир десе, билбейм, мен ырдап жүрөм, жакшы көрөм деди да. Анан андан бир куплетин эле билет экен, аны жазып алып мен кыйкырып жүрө бердим, кыйкырып жүрө бердим, билген жокмун. Анан көлгө барсам өзүмдүн көлдүк иним экен, Жеңишбек Мамбиталиев деген, ошол бала болгон эки ыр жазыптыр, бирөө жайлоодо, бирөө сулууга. Анан ошол жерден эки ырын тең мен алып, анан эртеси концертке чакырдым, костюм шым кийип кел, аккордеон жакты десем жакты деди. Келди сахна ачыктан, айттым ушул эки ырды тең мен алып кетип атам, чапан көйнөк кийгизип эли жүрдүм, эмки келгенде сиздерге тартуу кылам деп. Ал чыгарманы алып кетип ырдадым, Жеңишбек Мамбиталиев жайлоодо деп. Эмнегедир көп ырлардын ичине ушул ырды жакшы көргөндөй, жакшы көргөн жокмун, себеп дегенде билбейм, же мындай кыйкырганга, же распевкага ылайыктуу эле барып туруп эле отуруп туруп эле бардык жерде жайлоодо деп кыйкыра берчүбүз да. Эми ушу Жеңишбек демекчи, мен бир сапар ушу көлдө бир жерде конокто болдум. Ошол жигит аккордеон чертет экен, аябай жакшы ойнойт эле. Ошол жерде ырдап отурду, анан ошондой эле айтып калды, бул жана Динара Акулова ырдап жүргөн ыр жайлоодо ушул кишинин автору, ушул киши
Анан кийин аны ошо Динар өзүмдүкү деп ырдап жүрүптүр деген сөз уктум да. Бирок ал жигит ушундай деп айтты. Жок, Динараны мен жакшы билем, ал киши менен жолугуштурам. Бул ал киши меники деп айтпайт. Ал дайыма мени айтып автор кылып ырдап жүрөт деп. Ооба, мен антип айта албайм. Эл насынан айтканда ушул экен да. Көпчүлүк учурларда аткаруучу эң мыкты ырдап койсо, ыр ошонукундай болуп калат, турбайбы? Ошо эң ушул чыгаруучулар ырдап аткан экен деп. Ошондон эле мен айтса керек деп ойлойм да. Бирок ал бала чын жөнүндө жакшы ойдо. Ошентип айтты да элдин көзүнчө. Ал киши жок антип айтпайт, автор мен деп дайым ырдайт. Аябай жакшы бала. Өзү жакшы аккордеон ойнойт эле. Негизи кесиби органда иштейт да, милицияда. Анан бул чыгарманы айтып эле элдин астынан айтып алып кеткем. Бардык жерде Жеңишбек Мамбеталиев деп айтылып эле ырдалып жүрөт. Ушундай ошол учурда Жеңишбек Мамбеталиев жайлоодо деген чыгарманы берген учурда, ошол учурда мага Айтпосунов Бакыт деген бала дагы курсташтарым деген чыгарманы жазган десеңиз, ал да аябай сонур болчу. Анан ушул чыгарманы аранжировка кылып жасап ырдап чыгып, анан баягы элдин жүрөгүнө мурункудай эле орун алып, аябай жакшы кабыл алышты. Бирок билесизби, же сөзү кимдики экенин билбейм, же автору кимдики экенин билбейм десеңиз, анан авторун Динар Акулов жаздырып бүт бардык жерге кетирсек, автору чалбадыбы? Автор мен болом дейт, кечиресиз дедик, сиз таппай коюп жазылып калган экен, сизден кечирим сурайбыз, азыр оңдоп коебуз деп оңдодук. Анан негизи абдан туура, кээ бир аткаруучулар ушул авторун билбесе, ошентип жарыя кылып койсо, мунун автору ким, биз билбей атабыз, ыр сонун экен десе кайра кайрылат да. Бул өзү адамкерчилик дагы. Анан мен агайды урушатко деп ойлогом, ушу курсташтарымдачы. Анан агай жакшынакай эле автор менен элем болом, карындашым өзүмдүк кылып ырдап алыптыр деди деген. Жок агай, андай эмес, жөн эле автордун аты жөнүн билбей коюп, анан ушинтип жазып койдук эле, оңдоп коелу, рахмат чалганыңызга десем, аябай ыраазы болду. Жакшы аранжировка болуптур, жакшы аткаруу болуптур деп ушул. Эми дагы бир мындай бир суроо тугулуп атат да. Ушу бүгүнкү күндө айтат го, могу алып баруучулар сахнага чыгаардын алдында Кыргыз Республикасынын эстрадасынын жылдызы деп, жаңы чыгып келаткандар деле мурда кырдап аткандар деле жылдыз деп айтышат да. Ушу өзүң да мындай аткаруучу катары алдына чыгарып ушинтип айтып атканда кандай сезесиң? Ушу чындыгында эле жылдыз деп сезесиңби? Кандай абалда болосуң? Агай, биз жылдыз болсок баягы жаңы ырдап бир популярный болуп, бир 3-4 аябай хит болуп аткан учурда жылдыз десе жарашмак. Эми азыр ошо 35-36 жылдан бери иштеп сахнада жүрсөк, эми азыр жылдыз деп айтса, бул ошо алып баруучунун өзүнүн баягы ички дүйнөсүн канчалык даражада бийиктигин билгизет да. Себеп дегенде жылдыз ким экенин билбеген адамдар мүмкүн. Жылдыз ким экенин билбеген, кээ бирөөлөр эмне экенин билбеген, аты жөнүн билбей, кээде фамилиясын туура эмес жазып, ушундай кош көңүл караган алып баруучулар көбөйдү чында. Анан мен айтам да, даже концерт учурунда бизде мурун тартип бар болчу да. Мисалы биздин астыбызга Саламат Садыкова, Турапов, акындарды биринчи коюп, андан кийин чоңурчуларды коюп, андан кийин ушу сүрөттөрүн ушундай тартип менен коюлуп, аягында жаңы чыгып келаткандарды койчук да. Анан бир жолу бир афиша чыгып келди десеңиз, бизди эң аягына коюп коюптур Саламат экөөбүздүчү. Анан башына жылдыздарды коюптур. Мен айттым, бизде тартип болчу эле агай, бул жериңиз туура эмес болуп калыптыр десем, мен ошону билбейт экенмин дейт. Билбесеңиз эмне чыгардыңыз афишаны дейм. Билесизби, эми ушул жылдыз деген сөз өзү негизи туура эмес. Жылдыз деп жаңы ырдапчы, ырдагысы келип, окуу жайды бүтүп талпынып аткан кичинекей таланттарды жылдыз десе жарашат. Анан эми биздин ушул убакка чейин үйгө толуп кетсе керек деп багай тамашалаган деп, үйгө толуп толуп диплом, грамоталар менен сыйлыктар толуп кетти. Ошончону алып, заслуганы алып, эми эл артисти алып аткан адамдарды жылдыз деген өзү кичине туура эмес деп ойлойм. Муну эми мен ойлойм, өтө чебер мастер деп айтса, мисалы үчүн жарашат. Өзүнүн берген наамын айтса, Кыргыз Республикасынын эл артисти, республикасына эмгек сиңирген артист деп айтса, булар жарашат. Анан кийин абдан туура айтып атасың, жаңы чыгып билүүчү менен хит болуп келаткан адамдарга теңеп силер да жылдыз деп айтыш кичине анчамынча одон орок. Эми карасаңыз ошонун баарын текшире турган адам жок десеңиз, мисалы ошолорду текшерип
сахнада. Муну мындай айтасың, текс мындай болуш керек, же болбосо бул мындай болуш керек, ырдын сөзү мындай болуш керек. Бул жарашпайт, муну кийимиңер туура эмес деп айтуу жок да. Текшери жок. Абдан туура. Мен ойлойм, эми көп концерттерде мындан ары токтоп тургула дейт. Жок, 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 сен алгыга көңүл бур. Мен ошону бүтүп атам азыр. Муну муну абдан туура айтып атасың. Мен ойлойм, эми кийинки концерттерде ушу сенин оюңга улам бирөө жарымдар угуп калса, ушундан бир жыйынтык чыгарат го деп ойлойм да. Урматтуу радио угуучулар, бүгүн биз сиздер менен Динар Акулова экөөбүз орчундуу суроолор туурасында аңгеме курдук. Эмкиде сиздер бул уктуруунун экинчи бөлүгүн угасыздар. Сиздер менен мен Кыргыз Республикасынын артисти Молдосейит Мамбетакунов жана Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Динара Акулова болду. Саламатта болуңуздар. Манас радиосу.